Assalamu alaikum dostlar, biz bugün bizdin Bishkek şahrыбыздын борборуна келдик. Ак үйдүн жанындабыз. Бул жерде Панфилов парк деп коет, өзүңүздөр билгендегидей. Жазгылы жер, сизде бул жагыңызда быйжык болуш керек. Элементарно мына ушул бурчакта турбаш керек. Ашкананын ичинде бак өсүп туруптур. Ушундай. Мына кадимкидей эле бак, бул искусственный завис. Бул бактын ичинде канча деген курт кумурскалар бар. Кумурскалар жүрөт, үй болуп тур бияктачы. Мына бул жол экен да. Жол болуп тур мына. Просто тазалык и все, мен эч нерсе суранган жокмун. Туугандар мына шаурманы эт. Эрте газ баллондор турат, бояктан жарылса бирөөнүн өмүрүнө жооп бересиңер силер. Кыргыз болуп, наоборот, ошол тазалыгыбызда мактанарлык болсок жакшы да. Чынымды айтсам, ушул билбейм, бул жерде мен жанатан бери эле айтып атам. Канча деген кичинекей балдар, эжекелер, апалар ушул жерге келип тамактанып атат. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Assalamu alaikum достор, биз бүгүн биздин Бишкек шаарыбыздын борборуна келдик. Ак үйдүн жанындабыз. Бул жерде Панфилов парк деп коет, өзүңүздөр билгендегидей. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Администраторды уруксатты. Силер бермедиңер беке? Кайсы жерлерде? Аз бермедим. Эки жак бирби? Аябай катуу экрасы бар да? Не, халат бакила чепчик жокпу, Иә. Барбы? Кандайсыздар? Ассаламу алейкум. Аябай катуу жыйнап атасыңарбы? Саламатсыздар. Кандайсыз? Ден соолугуңуз? Жақсы. Мен атым Умар Даданов бут. Мен Сахардеш. Не, халат бахила чепчик жолук эжек. Атыңыз ким? Жазгүл. Жазгүл эже, сизде бул жагыңызда быйжык болуш керек. Бул жердин администратор, сиз тем более. Келип отурганда мисалы чоң кызды сиздин атыңыздан айтып чакырыш керек турат. Баягы закон защиты прав потребителей, керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамы ошондой да. Бул жерден киргенде мисалы тамак аш жейт элдер. Анан ошол моменттен баштап эле сиздер сылык мамиле кылышыңыздар керек. Ошол эле моментте мисалы сиздер кардарыңыздар бекер тамак жеген жок да турат. Ошон үчүн бул жакта бейджигиңиз илинип туруш керек. Атыңыз обязательно. Анан халат бахила чепчик болуш керек бул жерде. Биякта отурган кардарлар азыр кирип көргүлөр келсе, биякта илинип туруш керек да. Көрөсүзбү эмне сахырды? Көрөбүм. Анан кылып коюңуздар да ал элементарный нерсе бул жерде. Караңыздарчы мына. Киргенде эле мисалы келсеңиз эже. Бул бурчатканы айтам да, бурчатканы. Элементарно мына ушул бурчакта турбаш керек. Көрдүңүзбү? Эмнеге турат бул? Биякта байкелер кирип чыгып жүрөт, эч кандай халат бахила чепчиги жок. Анан өзүңүз деле кирип жүрөсүз, чачыңыз бул жака түшөт. Азыр кыз кишилердин баарында ресницалары чапталуу да. Ошол немеси каштар түшөт, кирпиктер түшүп калат. Анан кайра эле өзүңүздөрдүн ушул иштеп аткан жериңизге зыян жетет да. Эми жантан бери бул жакта деле жыйнаштырып атышат, эми жазгыл эже. Келиңиз. Эми просто айтып берип коеюн деп атам, мындай кылбаңыздар. Бул жерде мисалы бул жердин ээси, хозяйны мына сонун кылып силерге условия түзүп бериптир да. Нержавейкаларды байкап атам да, мына сонун кылып. Силерге просто уборка керек да бияка. Уборка кылып койгула обязательно. Генеральный уборканы сонун кылып жалтыратып койгула да. Элдин денсаулыгы да жеке. Тетигилерди көрдүңүздөрбү? Уборка жок сизде. Ошон үчүн ошондой болуп атат. Ашкананын ичинде бак өсүп туруптур. Биринчи жолу көрүп атам мен мындай. Бул кандайча болуп калган эже? Бул эми жактан бакта кыйганга не положено экен да, бул мурун эле ошо салынган экен. Атай, сындырганга да уруксатта сурап көрдүк бүт баарынан эметти бирок. Не положено да, эми ушунун ичине курулган экен да, муну жакын башкалар болчу кайда. Чын мен өмүрүмдө биринчи жолу көрүшүм, кухнянын ичинде бак өсүп турган. Санапи жумушташ эмне деди? Келип айтышат, бирок муну кыйдыралы десек болбойчу эчтекечи. Саламатсыздар. Не положено. Чепчик кие албайсыздарбы? Просто болбойт, бияк красный зона. Он демесин, ылдый жагын тартсаң, достор. Өмүрүмдө биринчи жолу көрүшүм, ушундай ашкананын ичинде моундай чоң бак өсүп турат. Ушундай. Мына кадимкидей эле бак, бул искусственный завис.
Несі болбойт? Тақыр болбойт. Мындайдан келіп тұрып анан тигиндей жасап койгонуңуздар. Болбойт дети. Желелерди да карагылачы. Тартсаң тети желени. Бактын ичинде канча деген курт кумурскалар бар. Мына буну тарсаң да кумурскалар жүрөт. Үй кылып тур бияктачы. Мына бул жол экен да. Жол кылып тур мына, көрдүң? Жет барды. Жаңы эле айтсам чыкты да сразу. Анан бул жерге деген төгүлөткөн, бул мусоркаңар. Бул жакка төгүлөткөн, көрдүңөрбү? Муну да жойсуңарбы же бакты кандай кыласың? Бул не? Кара бакты? Кадимкилер. Сугарып турасыңарбы? Сугарбайт эле, мындай просто сугарбайсызбы? Разрешение бербей таптым. Бул кафени башка бирөө былтыр эле сатып алган бияктычы. Жобон сугарасыңар, сугарбайсыңар бакты. Суу куюп койсо биякта. Болбойт экен. Санапидем станцияга Бишкек шаарында. Мына Белуйдон жанында турабыз. Бул жерге кичинекей балдар келип тамактанат. Дагы бир жолу айтып коеюн. Айланайын, ушуну карап койгула, муну бакты. Муну кетириш керек, жок кылыш керек. Вытяжкасын тартып кой бияқта için. Бияқ мусорка байке. Достор, мындай да, чыккандан кийин эле мындай эшикке сразу контакт болбош керек. Сырттагы мисалы бул жер менен биякта элдер басып жүрөт, баягы мусорка койдур, ошондой да болбош керек. Бул жер кириң карасаң, берек кирсең, көрсөтсөң туугандарга. Баке, анан каралбайт да ушул жерлердин баары тенчи ушуну талкалап. Ошон үчүн хотя бы мен суранарым бул жерге кирип чыкканда бул жердин хозяйны деле, ээси деле көрөт болуш керек. Бул жерге кирип чыкканда бир нерсени жаап койгулайын. Түшүнүп атам, иштеп атасыздар, бирок бул жерде негизи иштегенге болбойт. Бул кухняда. Канчалык таза болбосун, бирок болбойт. Бон, бүт баарынтен уборка кылыңыздар эжеке. Болорду каралачы тетиң. Даже мына элементарно мына вентиляторун кармасам азыр колум жабышып атат менин. Просто тазалык и все. Мен эч нерсе суранган жокмун. Мону карагылачы, кандай кир болуп калган. Генеральный эле уборка болуп калган, бүттү, иштей бергиле. Неме, медицинский книжкаларыңар барбы? Бүт барымча. Хорошо. Бизде туугандар азыр убакыт аз, дагы башка жакка да кирип, тиги башка администраторлордон да сураш керек болуп атат. Болар да киргизбегиле. Колонкаларыңар майланышып кетти. Качан келейин кайра? Алсырактап көрсөтсөң, качан келейин? Убада берип коюңуздарчы, бул эл астында. Ошол Панфилов паркка келип, кичинекей балдардан бери келип, ушинтип айтып атпаймынбы, тамактанып, эс алып кетишет, да? Качан тазаланасыздар? Тепе бакты эмне кыласыңар? Бакты ошол бияктан директор бүт жана жүргөн эмен баарын чыктырып эме кылды, разрешение вообще берген жок. Разрешение бербесе, значит, иштегенге уруксат кагазы жок да сизде. Санапидем станцияда турабы? Же барбы? Ошону бүт барды тактап алгандар да бияк салып. Ошону бүт барды тактап калыңыздар. Мен айткан нерселерди кылып койгула, Азыр мындай эле мен сиздерге мындай түшүндүрүп айтып берип атам да. Хорошо? Жазгыле, же. Бэджик тагыңыз обязательно могул жерге жазып койгула жана нерселер. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги Перовская шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Туугандар, бул жерде Санта деген да кафе бар экен, ошол жака да келип атабыз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы. Администраторсыз. Бул жак кухняга кантип кирет? Иә. Не бэджиңиз жок эжеке? Мен кетейин деп калачы. Иә. Кетейин деп калачы. Мону бекитип салсыз, ачып дегиз. Деп келди. Азыр көрдүңүздөрбү туугандар, ушундай да постоянно ушул бекитип алышат.
жыйнап атышат достор. Тияна бекит алып. Жашыра турган нерселериңер бар эле. Эй! Тияна, чыгып айтайынбы? Чыгып айтам өзүм. Хелже эшти ачып койгойчу. Жашыра турган нерселер бар окшойт, Эшти ачып койгойчу, анан кетейин. Не дейт? Ачам дейт. Не кылыптыр? Жүрчү Тияна, кыялы жекеге айтайын. Кана кыялы жеке? Кыялы жеке. Не жаап салдыңыз? Саламатсыз, кантип кухняңар? Мону тартып койчу. Шаурманы этин. Туугандар мына, шаурманы эт. Тартсаң? Сөз жок азыр. Эмне деп айтам мен? Александр, кандайсыңар? Не эшик бекит болунат? Бул каяктан аласыңар бул этти? Алып келет? Тартсаң да ылдыйраак. Караңыздарчы достор, бул жерине туруп калган эттерди бүт кир. Өйдөрөк. Билбейм, ушуну кантип жейсиңер? Ушундай чыгарылган. Тетиги жерлериңизге келсеңиз, караңыздарчы бул жерне. Тазалап болот эжеке. Мына. Караңызчы. Көрүп атасызбы бул жерди? Мына. Келчи, Рыся. Көрсөтчү. Могу жерлер бар. Күндө кечинде негизи убурка болмайт. Бул күндө болгон эмес бул. Монун аркасын көрдүңүзбү кандай болуп тур? Аркасын сурап карасаң, мында кармай албай атам менчи. Мына колум май болуп калды. Караңызчы, мунун колум менен кармай. Монун аркасын тартсаң мындай эле. Бул күндө болгон уборка эмес бул. Бул вытяжкаңызды караңызчы, эжеке. Кантет бул? Эже, вытяжкаңызды айтам. Келиңиз бери, апа, сиз администраторсуз да. Жо, тазалап алып иштегиле да, апа. Силер бул жерден карасаңыз, канча кичинекей болуп отурат. Ушундай жерден жасап бересиңерби? Тетиги жерде шаурмаңардын этин карагыла, тиякта газ баллондор турат, бояктан жарылса бирөөнүн өмүрүнө жооп бересиңер силерчи. Жөн эле уборка кылып койсоңор, бул кетет. Кетчү нерсе. Жаңы эле тиги кафеге да айттым, силерге условия создавать этип бериптир. Мына нержавейка кылып, бүт барды. Тетиги жерге халат, бахила, чепчи келип коюлган. Бүт мыйзам боюнча кылып коюңуздар да. Болду. Башка эч нерсе сурабайсыз. Таза эле иштеп койгула. Дети мисалы шаурманын этине сертификат барбы? Адал экен. Каяктан жазылып келет? Ошо каяктан адресин билесиздерби? Кайсыл жерде? Жок, точный адреси. Кайсыл жерден, кандай болуп жазылып келет, кандай эттер кошулат, ошого далил барбы силердин сатканга укугуңар болгудай? Элге. Биз сертификат сураганда бизге видео тартып көрсөткөн өздөрүнүн. Көрсөтсөңүз азыр ошого сертификат. Менде ишине азыр жок да. Анда силердин мисалы мондай мыйзам боюнча алып келгенде, азыр силердин сатканга укугуңар жок анда. Мына. Азыр сиздер бирөөнүн жоопкерчилигин аласыздар да. Мен муну жеп туруп отравление болуп калсам, сиздерге келгенде силер соответствующий кагаздарды көрсөтүңүз силерге. Бул кайсы жерден жазалып келет, эмне кошулат, ошонун баарын билишиңиздер керек да сиздер сатып аткандан кийин. Бул жерде тазалыктарыңарды карагыла. Ону бул газ баллондорду бүт эшикке чыгаргыла. Онун кирлерин карагылчы. Биз канчадан бери эле какшап эле келип атабыз, Таза иштеп койгулачы деп. Биз билбейм, кыргыз болуп, наоборот, ошол тазалыгыбызда мактанарлык болсок жакшы да. Туурабы? 10 сантиметр өйдө көтөрүш керек бүт. Өзүнчө складка койгула, элементарно болуулардын бүт баарын тазалап койгула. Кухняны канча айтам, красный зона болуш керек эжекелер, красный зона. Бул эжелер сиңер менден айткандан да тартынам да, ушинтипчи. Бул жер эмне болуп? Бул жер эмне касабы? Ол жерде да поддон отуруш керек негизи, бүт баары. Ассалому алейкум. Жаңы эле учураштык, э?
тазараак эле иштеп атышарбы я? Бул жердин нандар эмне болду турат? Жигиттер. Жаңы эле келген. Жаңы эле келсе деле эмне болду турат? Böyle koyup olsun. Тарчы. Так, şöyle susana gidiyorsun. Як тарталсак болобу, эжеке? Нар жагын тартпачы. Бул жерде уборка кылыңыздар. Бул жерден таза ичишерчи. Мисалчы, эжеке таптаза кылып жууп берип атат. Таптаза кылып жууп бергенде кир жерден таза кылып жууп берип эже. Мисалы, адал тамак бересиздерби? Адалбы? Тамагыңыздар. Адал болсо, бул адал болуп эсептелмейт. Силер кир жерден тамак берсеңер, ал адал болбойт. Ошону биле жүрүш керек да. Бул жер таптаза кылабы? Полный. Уборка эле кылып койгочу. Тети телефондор кирбесин такыр. Чынды айтсам, ушул билбейм, бул жерде мен жанатан бери эле айтып атам. Канча деген кичинекей балдар, эжекелер, апалар ушул жерге келип тамактанып атат.